Биз бүгүн телесабактан көргөн тапшырманы аткаруу үчүн кездеме, топчу, кайчы, сызгыч, карандаш, кардон керектелет. Бизде кийиз болбогондуктан, кездемени беттештирип тигип, ичине кардон кагазын салдык. Сыртына келчү мукабаны сары жип менен чекесин кооздодук. Сыртын топчулар менен кооздоп бириктирдик. Телесабактан чыгармачылык өнөр канасынан көргөн ийне сайуучу китепчени апам экөөбүз жасадык.